премьер министр менен тышкы иштер министрине тапшырма берип койсоңуздар азыр. Мына өткөндө мигранттар боюнча токтом кабыл алынган. Эки комитет даярдап. Иштер башталды, бирок эмнегедир Казакстан аркылуу өтө турган жол ачылбай турат. Ал жердеги элдердин кайлысын көрүптасыңар бардыңарчы. Бардыгы сөгүп атышат. Неужели ушу эки күндүк жолду чын эле коридорду ачуу колдон келбей атат? Ким менен сүйлөшүлдү? Премьер министр менен сүйлөшүлдүбү? Тышкы иштер министри менен сүйлөшүлдүбү? Эгерде алардын колунан келбей атса, биздин президентибиз чыгып сүйлөшсүн. Казакстан президенти менен. 16 марттан берки турган элдерди ошол чечип коюш керек маселеничи.